Кичинекей кезибизде баардыгыбыз учкубуз келет эле, бирок биз уча албайбыз. Учуу — бул канаттуулардын бактысы, канаттуулардын маңдайына жазылган үлүшү. Бирок бүркүт учкан бийиктиктен дүйнөнү көргүң келсе, Кыргызстанга кел. Биз азыр бийикке деле чыккан жокпуз, бул өтө бийик жерибиз эмес, бирок бул жакты карагыла: глобалдык панорама. Тетигинде Бишкек шаары, өрөөн. Биз бир 20-30 километрдей бул жака келдик. Чуңкурчак деген өрөөн. Кышкы сезон башталды. Бул жер биздин дөөлөтүбүз, эл биздин дөөлөтүбүз, бул кар биздин дөөлөтүбүз. Чындап эле, карды көрбөгөн элдер канча, кышты көрбөгөн элдер канча? Тоону көрбөгөндөр да бар дүйнөдө, таң каласыздар. Бизде түз да бар, тоо да бар, кыш да бар, жай да бар, жамгыр да бар, кар дагы бар. Ошон үчүн кар жаады, кар жаады, аппак жаады, кар жаады, кар жаады, бакыт жаады деген бекер сөз эмес. Чындап эле, ушу кар болгон үчүн дагы өлкөбүздө береке. Бул карлар мөңгүгө айланат, анан барып сууга айланат, анан ал барып бүт айлана турсаң, бүт мен өзүм айланам, дарыяга айланат. А дарыялардын, суулардын берекеси менен бактар бүрдөйт, өрөөндөр жашылданат дегендей. А туризм гүлдөгөн сайын экономика өнүгөт. Азыр болгону бир 5 пайыздай экономикабыздын үлүшү бул туризмде. Колдон келсе, бир 20 пайызга чыгарсак болот. Ал үчүн эмне кылыш керек? Ушундай шарттарды түзүш керек, кудайга шүгүр. А биз болсо өз кезегинде аракет кылып атабыз. Чартердик рейстерди уюштурдук Россиядан, Өзбекстандан, Казакстандан. Андан кийин документация жагынан, уюштуруу жагынан тур бизнестерге жардам берип атабыз. Колубуздан келген аракетти кылабыз. Силер да элди чакыргыла. Айтат го, ашың болбосо да кашың болсун деп. Жаркырап жайнап тосуп алсак конокторду, анан жаркырап жайнап узатсак, жакшы мамиле кылсак, жардам берсек, көңүлүн көтөрсөк, ошол менен жүрөгүн алабыз. Алар дагы барат, башкаларга айтат, Кыргызстанга келгендердин саны көбөйөт. Бир сөз бар го, бут кирсе, кут кирет деп. Ошентип өлкөбүздүн даражасы көтөрүлсүн, эл аралык аброю бийик болсун, имиджи жакшырсын. Кыргызстанга келгиле. Кандай кооз, караңыздар: өрөөндөр, арчалар, токойлор. Ушулардын баардыгы биздин дөөлөтүбүз, биздин бактыбыз. Айланып тартсаң, кандай керемет. Бүркүт учкан бийиктиктен Кыргызстанды көргүң келсе, бул жака кел. Приезжайте в Кыргызстан. У нас солнечная страна, прекрасная страна, у нас уникальная природа, прекрасный снег, сезон начался. Мы ждем вас, дорогие гости, со всех уголков мира. И тот, кто приезжает один раз в Кыргызстан, он обязательно влюбляется. И мы делали все условия для того, чтобы наши гости остались довольными. Приезжайте, мы вас ждем, мы вас любим. Дорогие гости, мы хотим стать туристической державой. У нас есть все возможности, потенциал для этого и обоснование. Мы работаем над тем, чтобы туристам было комфортно, прекрасно, чтобы они отдохнули здесь, в Кыргызстане, провели прекрасное время. Приезжайте в Кыргызстан. У нас самая уникальная, самая красивая страна в мире. Мы гордимся, что мы кыргызстанцы, и мы ждем своих гостей, мы любим своих гостей. Мы очень гостеприимный народ. Приезжайте.